Бисмиллахиррахманиррахим. Бардық мақтаулар, алқыштар жалғыз жаратушы Аллах Тағалама болсын. Бисмиллахиррахманиррахим. Салам салаваттар пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламға болсын. Бисмиллахиррахманиррахим. Мен бүгінгі сөзімді сіздерге қайырлы ретінде дейін бе, же бір өз ой пікірім менен сіздерменен бөлішкім келді. Мен ушул YouTube каналына чыкканыма себепкер болгон эки жигит бар. Бириси Арсен, бириси Асхат. Ушул жигиттер мага барып, соопчулук үчүн элдик медицина боюнча маалымат бериңиз деп суранып, кеңеш бергендеринен макул болуп келдим. Кудайга шүгүр, бир ай болду. Суроолор көбөйдү. Адрес кана, эмнеге жазбайсың, бербейсиң деп талап қойып жатасыздар. Менің ниетімді, ойымды ұқпайсыздарбы? Бұл реклама же мага чакыруу емес. Ошол себептен азырынча адрес дарек жоқ. Мен өзімді тааныштырайын. Мен Матай уулу Кубанычбек, Кудайдын кулумун, Мухаммедтин үммөтүмүн, диним ислам, улутум кыргыз, ураным манас, Құдай Таалам берген кесибин тауып шифагермин. Тилим Құран, тилегеним ыйман. Дарыгер катары өз кеңешимди айткым келди. Азыркы мезгилде айыкпаган оору сыркоолор көбөйүп жатат. Оорулардын айыкпай атканын бир себебин. Башка себептери да көп. Биз баарыбыз шифаны Алладан сурабай, адамдардан издеп калдык. Акчага ишенип атабыз, акча издеп атабыз, адамдарга ишенип алдык. Адам мени дарылайт, палан күчтүү профессор бар экен, күчтүү молдо бар экен, күчтүү табып бар экен деп биз шифаны адамдардан издеп калдык. Ал эми күчтүү молдо врач табып болом деген кишилер өздөрүн реклама шоу кылып атат. Даңазалап жатышат. Мени дагы ошондой өзүн реклама жасат деп ойлобоңуздар. Менин андай ниетим жоқ. Мени уккан көргөн адамдардын баары мага келсин, мен дарылайын деген ниетим жоқ. Ошол себептен YouTube каналда адресим жоқ. Эми менин ниетим биринчи жараткан Аллах Таалама ишенгиле, Кудайга дин, Кудай дегиле, шифаны Алладан сурагыла, Алладан издегиле дегим келет. Адамга эмес, Аллага сыйыныңыздар. Адам, мен, биз бұл ешкім емеспіз. Құдай Таалам өзі бұйырбаса, адамдың қолынан еш нәрсе келбейді. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өтті чын дүниеге көчтү. Көчкөндө адамда дендароо болуп калды. Ошондо Абу Бакыр чыгып айтты. Абу Бакыр бекеринен пайгамбарлардан кийинки номер 1 адам Абу Бакыр бекеринен эмес. Айтты да, кимдеги Мухаммадка сыйынса Мухаммад өлдү деди. Силер кимге сыйынган элеңер? Мухаммадка сыйынган белеңер? Ал өлдү деди. Аллаға сыйынсаңар, Алла ешқашан өлбейді деді. Біз пайғамбарға сыйынбайбыз, урматтуу бир тууганым. Біз пайғамбар алып келген жол менен Аллах Таалага сыйынабыз. Кимдеги Мухаммадка сыйынса, Мухаммад өлдү деді. Кимдеги Аллага сыйынса, Аллах өлбөйт ешқачан деп жооп берди. Акыйда мына ушундай болуш керек, урматтуу бир тууганым. Мына инсандар жана жиндер өлөт, бирок Кудай Таалам ешқачан өлбөйт, түбөлүп тирүү дегенди айтты. Ошон үчүн сыйынсаң Кудайга сыйын, кошоматтансаң Кудайга кошоматтан, урматтуу бир тууганым. Анан башка кошоматтанганын кереги жок, бүгүн бар эртең жок. Ушундай экен дүйнө бок деп кете берет бардыгы. Эми менин дарыгерлик кесибиме өтөлү. Кандай дарың бар? Эмне менен дарылайсың? Кандай ооруларга шифа болот деген суроолор көп болуп жатат. Менин жообум, мен Куранда шифа берүүчү аяттар менен дарылайм. Мен эмес, Аллах Таалам шифасын берет. Мен себепкер эле адаммын. Мен жалгыз эле эмесмин. Мамлекетибизде Кудайга шүгүр учукур эмес. Илимди, билимди күчтүү молдокелерибиз бар. Врач элдик дарыгерлер бар. Булардын дагы элдин саламаттыгын сактоо үчүн кошкон салымдары көп. Мен бир адамдын атынан айткан жокмун, элдин атынан, илимдүү кишилердин атынан айтып жатам. Мен мусулман пендеси катары биринчи соопчулук үчүн, экинчи Аллах Тааламдын ыраазычылыгы үчүн, далил катары Курандын күчүн, өзүм көргөн себепкер болгон кереметтер менен бөлүшкүм келди. Кудайга тобо деймин. Куранда кандай ооруларга шифа болот?
Бардық емес, кейбір түрлеріне. Бүт бардық айғат деп айта албаймын. Себебі бұл Құдай Тағаламдың өзінің мыйзамы, бардық илимді өзі жаратқан. Мисалы, описальный медицина дейбіз. Врачтарды, доғдырларды да Құдай Тағалам жаратқан. Алардың өзінің дарылай тұрған оғырлары бар. Бұл илим чындық. Екінші, елдік медицина бар. Бұларды да Құдай Тағалам жаратқан. Бұлардың дағы өздерінің дарылай тұрған оғырлары бар. Üçüncü, Kur'an'dan da şifa olu turgan uğurlar var. Biz қалайбыз bı, қалабайбыз bı, бұл Құдай Тағаламдың өзінің мыйзамы. Құдай қалағандай болады. Biz болғаны пендебіз. Ошоны естен шығарбайлы. Елдік дарыгерлер. Biz дағы Құдай Тағаламның астына ант бергенбіз. Аллахым өзіңіздің мұқтаж болған бейтақ уğurlarыңызға жардам беремін. Сіздің әміріңізбенен себепкер болып, елдің саламаттығын сақтағанға өзімдің салымды қошомын деген біздің дағы антыбыз бар. Ошол антқа бізде бекем болушубуз керек. Ертең күн бола турган сурак күндү унутпайлы, акыретти эстейлі. Бардық илимди, билимди Құдай Тағалам берген. Диагноз коюп дарылайт. Анан тауып менен бакшын алмаштырбаш керек, анткени алмаштырыш керек, айырбашташ керек. Анткени тауып бул элдик медицинаны, Тибет медицинасын билген адамдар мисалы үчүн да. Ал эми бакшы бул көз ачык сыяктуу булар таптакыр болбойт. Ошондуктан жөндөн жөн эле мындай бир касиетим бар деп эле бир нерсе кыла берген такыр туура эмес. Аларга ыймандан чыгарып коюу коркунучу бар. Ошондуктан этият болуш керек. Намаз парз, урматтуу бир туугандар. Эчбир тауып, эчбир көз ачык бакшы Кудайга жетпейт, Кудай боло албайт. Балким жанкы бакшылар булар кайра капыр ол имандан чыгып кетет. Ал эми тауыптар булар бар маселага ишенген зыян тийбейт иншалла. Ассаламу алейкум. Ажеке тамыр кармап диагноз коюп чөп менен дарылайт экен, шариатка туура, Аллах разы болсун дейт. Тамыр кармаса, диагноз койсо тамыр кармап чөп менен дарыласа зыяны тийбейт, барса боло бер. Бирок эртең мындай болосун, бүрсүгүн тигиндей болосун деп айтса, ал убакта анда имандан чыгып баштайт. Үчүн Аллах Таалага берген антыбызды унутпайлы. Акыретте Кудай Таалам баарыбызды сураккаларын эстен чыгарбайлы туугандар. Эми шифага өтөйлү. Куран менен дарылоо деселе, бул жалаң эле жиндерди, сыйкырларды дуулайт экен деп ойлобоңуздар. Курандын дагы башка оорларга шифа бере турган касиеттери бар. Эми мен өзүмдүн тажрыйбама байланыштуу, ушул мына Кудай Таалам өзү буйруп насип эткен экен. 30 жылдан ашык элдик тарых давырпер болуп иштеп жүрөм. Ушул жылдардын аралыгында мен кандай оорларга жардам бере алдым. Бул мен эмес, Кудай Таалам. Мен жөнөкөй эле себепкермин. Мен ачылыш кылган жокмун, Американы ачкан жокмун, эчтемке кылган жокмун. Бизге чейин баары ачылган, бизге чейин баары жазылган. Кыргыздын тарыхында жазылган, Куранда жазылган. Аллах Таалам пендесине кандай муктаждыкка болсо, ошого жардам бере турган нерсенин баары Куранда жазылган. Эми ушу шифасы боюнча айта турган болсок, Куран-ы Каримде ушундай шифалар бар. Давленияны түшүрө турган дуа бар, температураны түшүрө турган дуа бар. Андан башка да түрдүү ооруларга шифа бере турган дуалар бар. Эми муну окуш кыйын, ошончолук такыба болуш керек. Экинчи, ошол окулган дарыны кабыл алыш кыйын. Дарылап аткан, окуп аткан адамда Кудай деп салават кылыш керек, келме келтириш керек. Дарыланып аткан адам да Кудай деш керек. Ошондо шифа болот. Эгерде дарыгер өзү окуп эле тигил киши оозун ачпай турган болсо, мындай учурда шифа болбой калышы мүмкүн. Эми мен мындай өзүмдүн кыргыз эне тилибиз менен эле айтайлы, мен медицинанын терим менен айтсам, ойдогудай айтыла албай калат, сиздерге оюмда каалаган маалыматты жеткизе албай калам. Эми оорулардын диагноздору менен айтсак, биздин да ушу саламаттык сактоого кошкон салымыбыз, мына азыркы мезгилде дүйнө жүзүндө адам заатты коркутуп кыйнап аткан бул онкологиялык оорулар. Ушулардын дарысын дүйнө жүзүндө мен деген илимпоздор ушунун дарысын табабыз деп издеп атышат. Табылган жерлери бар, табылбаган жерлери бар. Биздин да бир кичинекей кошкон салымыбыз бар. Бул биздики эмес, Аллахтыкы. Ушу онкологиялык оорулардан кээ бир түрлөрүн, айрым түрлөрүнө мен онкологмун, любой рактарды дарылап ем деп айта албайм. Мен андан алыспын. Кээ бирге кимге Аллах Таалам өзү өмүр берген болсо, кимге шифа берген болсо,
ошол адамдарга жардам берип жүрөбүз. Биринчи, экинчи, үчүнчү стадияда айыккан адамдар бар, жана көп жыл өмүр сүргөн адамдар бар. Ошон үчүн Курандан онкологиялык ооруларга таасир болот деп айтам. Андан кийин мына баш оору, нерв ооруларына, сахарный диабеттерге, туберкулез, мына урология боюнча женский жактар мындай деп, урология дегенден кийин адамдар түшүрөт. Орган кайсы адамдын денесинин кайсы часты экени ушул. Андан кийин мына бесплодия деп, балалуу боло албай жүргөн үй бүлөлөргө, геморрой ооруларына, писариазга, экзема, муун оорулары, артрит, полиартрит деп оорунун түрү көп эме. Мен ошон үчүн айттым, кыргызча эле айтайын мындай деп. Ана негизи оорунун түрлөрү да көп, аттары да көп. Алкогол, мына азыркы мезгилде бизди кыйнап аткан бул арак деген оору бар, кесел. Мунун дагы дарысы бар Куранда. Мен кезинде айтып коем, анти-алкогол деп, аракка каршы дуа бар. Бул эми ниет менен окулат. Бул ат коюп алды деп ойлобоңуздар. Ар бир нерсе намаз ниет менен окулат, Куран ниет менен окулат, шифа берүүчү дагы дуалар ниет менен окулат. Андан кийин мына эпилепсия, талма ооруларына шифа болот. Бөйрөк, энурез, ана мына толук денелүү шишип толуп кеткен адамдарга буларга да шифасы бар. ДЦП, мына азыркы заманда балдарыбыздын көпчүлүгү рожденный деп атат, башка деп атат, ДЦП акылы жетпейт деп канчалаган ата-энелер кыйналып жүрөт. Булардын дагы дарысы бар. Андан кийин мына азыркы мезгилде давление деген оорулар көп болуп атат. Абдан көп давление. Азыр атасы да давление, баласы да давление. Бул эми ар кандай себептер менен давление болуп атат. Бирок ошого да шифа бере турган дуалар бар. Көздүн мына зренияга дагы жакшы шифа бар. Андан кийин мына боордогу эхинокок, альвеококкоз деген түрдүү паразиттер болуп атат. Канчалаган жолудан кайталап операция жасап атат. Ушул курттарды да жок кылып өлтүрө турган дуасы бар. Андан кийин мына бронхальный астма дейт, астматиктер бар. Ушуларга дагы шифа болгон учурлар бар. Зоб ооруларына, анан ушул эми боткин, биз мындай цирроз печень, боор ооруларына, эми боордо түрдүү оорулар болот. Ар кандай себептер менен ооруйт. Эми ошондо альвеококкоз, эхинокок деген курттарды эле айтып коелу, ушулардын да шифасы бар. Андан кийин мына жүрөк оорулары, инсульт, инфаркт деген оорулар бар. Ушулардын шифасы бар. Анан ушуларга кошула турган жанагы сыйкыр дуасы, көз тийген, каргыш тийген дейт. Кудай Таалам буйруп насип кылса, бул оорулар боюнча дагы бир күнү сиздерге кенен маалымат берип айтып беремин. Бул энергетический болезнь деген болот, оору. Бул оору боюнча бул өзүнчө чоң тема. Кудай Таалам буйруп насип кылса, ал боюнча дагы өзүмдүн тажрыйбам менен бөлүшкүм келет. Булар жөнүндө дагы бир өзүмдүн ой пикиримди сиздерге айтып беремин. Мен ушу жогоруда айтылган диагноздор боюнча жүрөк оору, баш оору деп айтып атабыз. Ушул оорулар боюнча айыккан адамдар бар. Мен өткөн берүүлөрүбүздө дагы айттым. Мен далили жок сүйлөбөйм деп. Ошон үчүн эгер мен боор оорусунан айыкты десем, буга далил бар. Мына биздин YouTube каналдан кээ бир адамдар өздөрүнүн ырасчылык каттарын айтып атат. Булар деген ошол адамдарды көрсүн, мында оорулуп кыйналган адамдар үмүтүн үзбөсүн. Кудай десин биринчи, Кудай десек шифасын. Мына биздин жарандарыбыз Турцияга барып атат, Германияга барып атат, Кореяга барып атат, шифа издеп. Биринчи Кудай десе, Кудай Таалам ушул жерден деле бир кыргыздын эле бир врач эле бир медайым эле дарылап коюшу мүмкүн. Биз Кудай дебей эле ушул атагы чыккан адамдарды издеп атпайлыбы? Ушул мен жогоруда айтылган оорулардан бардыгынан айыккан адамдар бар. Ошолордун баарын биздин мына китептерге жазып чыкты. Биздин Кыргызстанда белгилүү жазуучу Айдарбек Сарманбетов деген абабыз соопчулук үчүн жазды. Ал мени көтөрөйүн, ана мен чыгайын деген сөз жок. Мен деген сөз такыр жок. Мен сиздер катары гана пендемин мен. Мени туура түшүнүңүздөр. Мен дагы ушул баарыбыз бир мамлекетте жашайбыз. Баарыбыз бир пендебиз. Биздин адамдардын багы кыйналып жатканын, ооруп жатканын көрүп, мен дагы өзүмдүн ой пикиримди айткым келди. Себеби мындай, оорулуу адамды алдаган күнөө болот. Ошол оорул адамдар көздөрү чачырап, кыйналып турган кезгилде ошолордон бир нерсе талап кылып, же бир туура эмес нерселерден кармап,
адамдардын муктаждыгына байланыштуу кыйнап аткан жерлер да бар. Ошон үчүн көзүңөрдү чоң ачкыла, адамга ишенбегиле, Кудайга ишенгиле. Кудай десеңиздер, Кудай Таалам өзүнүн шифасын берет деген гана ойду айткым келдим. Кудай дегиңиздер, ислам дини, Куранга кайрылыңыздар. Кимибиз Куран окусак, намаз окусак, зикир чалсак, Аллах Таалам өзү бардык балекет оорулардан сактайт экен. Мен бул жерде бүгүнкү ниетим ушул кээ бир оорулардын шифалары табылбай атат, дары дармек алы жетпей атат, шифа болбой атат. Атайын медицинадан айыккан оорулар бар, операция жасап атат, айыгып атат, пересадка кылып атат, айыгып атат, химия лазер ургулуп айыгып атат. Мен алардын эч бир жерден башка нерседе жок дегенмин. Ошол жерлерден шифа болбой калса, Куранга кайрылыңыздар. Курандан күчтүү курал болбойт, Курандан күчтүү дары болбойт дейт. Себеби куралды дагы, дарыны дагы адам жасаган, ката кемчилдиги болушу мүмкүн. Ал эми Куран Аллахтын өзүнүн сөзү. Мында эч бир ката жок. Ошол Кудай Таалама сыйынгандын эреже тартибин билишибиз керек. Бизде мусулманчылыкта айтат, эгерде ким Кудай Таалага сыйынгандын эреже тартибин билбесе, ал Аллах Тааланын бере турган белектеринен кур калат дейт. Кудай Тааламдан белек болот экен. Белек десе кандай белек? Бизге ырыскы бергени белек, өмүр бергени белек, шифа бергени белек, перзент бала бергени белек. Ушуну белек деп түшүнүшүбүз керек Кудай Таалам. Ошон үчүн Кудай Таалага сыйынгандын эреже тартибин билип, Кудай Таалам Куран-ы Каримде айтат экен: "Эй пенделерим, мен силердин күмөнүңөрдө жашайм. Эгер менден күмөн санасаңар, силер да менин күмөнүмдө болосуңар" деп. Ошон үчүн адамдан күмөн сактасак болот, күмөн санасак болот. Ал эми Алладан күмөн санабаңыздар. Биздин ниет, тилек, максаттар качан кабыл болот экен? Качан Аллах Таалага биз толук, шексиз, күмөнсүз ишенсек, ошондо биздин дуаларыбыз, окуган намаздарыбыз, Курандарыбыз, окуган келмелерибиз жана муктаж болуп суранган ниет тилектерибизди Аллах Таалам кабыл кылат экен. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кымбаттуу менин мекендештерим, кыргыз элим, бул жерде мен Куран менен дарыласа болот, Курандан шифа болот деп айтып койдум. Ошон үчүн муну айткандай, бул ушундай экен, бир эле жалгыз кубан бар экен дебеңиздер. Баарыңыздар мага келсин деген ниетим жок. Мага эмес, биздин кыргыз элибиздин учу кур эмес. Ар бир райондо, ар бир аймакта керек болсо Аллах Таалам өзүнүн касиеттүү пенделерин жаратып койгон. Күчтүү табыптар бар, элге таанылбаган. Күчтүү молдокелерибиз бар, эл тааныбаган. Күчтүү элдик дарыгерлер бар. Ошолорго деле кайрылып, ошолордон дагы акыл кеңеш сураңыздар. Ошол Куран менен жашаңыздар гана дейм. Мен пендемин, сиздер катары гана пендемин мен. Мен Куран деп айттым. Бул жерде Кудай Тааламдын улуктугун айттым, ыйыктыгын айттым. Куран Аллахтын сөзү экенин айттым. Эми ушу Куран менен дарыласа болот. Бирок эгерде Куран менен дарылайт дегенде да бир Кудай Таалам өзү атап буйрган кишилер бар, илимдүү кишилер бар. Ошолорго окутуңуздар. Ал эми ушул жерден пайдаланып бир айлакерлер, ким Куран билсе, ал молдо эмес. Ким намаз окуса, ал молдо эмес, ал мусулман. Мен өзүмдү да айтып атам. Алхамдулилла мусулманмын. Мен молдо эмесмин деп. Молдо диплому бар киши болот. Ошон үчүн бир адамга бараардан мурда акыл кеңеш сурап алыңыздар, илимдүү кишилерден сурап алыңыздар, барайынбы, барбайынбы деп. Ушул жерден бир окуяны айтып кетейин. Бул мактаныш эмес. Мындан бир 7-8 жыл мурда мага ушу шаардан бир орус тилдүү жигит келиптир, казак. Куанбайке, мен сизге келерден алдын сиз тууралуу аалымыбыз Чубак ажыдан сурадым. Ажеке, мен ушундай көзүм өөрүп, зрениясы начар болуп атат. Ушундай Кубанычбек деген табып бар экен. Ошого барсам кандай дейсиз десе, аны касиетте табып илим бар. Эгер табып болсо бара бер деп айтты деп. Анан мага келип атат, Куанбайке, акасы вас Чубак ажы знайт деп. Ажеке мени тааныбайт, ажеке Куранды тааныйт. Ошого айтып атат, табып деп. Ал сөз Кубан жөнүндө жок. Ошон үчүн мындай белгилүү илимин карап, текшерип көрүп барсаңыздар, 5 кол барабар эмес экен эми. Илимдүүлөр бар, илими жоктор бар экен, айлакерлер бар экен, эми буларга жооп бериш кыйын. Ошон үчүн менин оюм ушул мамлекеттик, ушу азыркы мезгилде адамдарды дарылап аткандарга бир мамлекеттик деңгээлде көзөмөлгө алып,
молдолорун дагы табыптарын да илим билимдерди текшерип, ошолордун берген нерсени натыйжа чыгарып атабы, адамдарга шифа болуп атабы, ошолордун жыйынтыгына карап туруп, эгерде кандайдыр бир касиети бар болгон болсо, ошолорго уруксат берсе мамлекеттик деңгээлде мыйзам чыгарып, эгерде ошондо эчтеке колуңдан келбей турган болсо, жаап тыюу салыш керек да. Ушуга бир мамлекеттик деңгээлде кол калса, бир мамлекет жардам берсе, баарыбыздын максатыбыз Аллах Тааланын ыраазычылыгын табуу, жакшы бир өнүккөн мамлекетте жашоо. Ошон үчүн баарыбыз бири-бирибизге кайрымдуу болойлу, ыймандуу болойлу, ынтымак бололу. Элибизде, жерибизде бардык жакшылыктар болсун. Аллах Тааламдын эң сүйгөн пендеси экенбиз. Бейиштей болгон жерде жашап атабыз. Бейиште Аллах Таалам куруп койду, ушу бейишке жашаган адам татыктуу болуш керек. Биз ошо Аллах Тааламдын ишенимин актап, бейиштерде бир ыймандуу Аллах Тааламдын сүйгөн пенделердей болуп жашайлы деген ниетим бар. Мен ошону гана айткым келди. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Эми мен бүгүнкү темабызда ушу Куран жөнүндө айттым. Курандын күчү мындай теңдешсиз. Ушул айтып аткан сөзүмө далил катары 2023 жылдын октябрь айында Москва шаарынан мага Сергей аттуу жигит келип дарыланып кетти. Ошол жигиттин колунда колу шишип ооруган экен. Эми ушул мына Сергей деген жигит өзүнүн видео кайрылуусунда өз ыраазычылыгын билдирип айтыптыр. Бул жигит эми баягы бир аз сүрдөптүр камерадан. Эми ошол жерде өзү дагы айтыптыр, мен өзүм жазып эле айтып берейин, сөз жүзүндө айта албай атам деп. Ал жерде бул жигиттин айтайын деген сөзү көп экен. Бирок ошолорду кыска нуска айтыптыр. Бул баланын ушул белгисиз себеп менен оң жак колу шишип кетиптир. Белгисиз себептен эле. Анан ошол жерде Москвадан дарыланат. Көп врачтарга барат, хирургтарга барыптыр, нейрохирург дейт, бардык медицинанын бардык тармагына кайрылып көрүптүр. Врачтар консилиум өтүптүр, диагноз коюлбай коюптур. Ошондон кийин анан булар бир ушул элдик медицинага кайрылып көрөлү деп, ошо Москвада жашап жатып дагы. Интернеттен издеп атып, биздин сайттан, биздин даректи угуп калат. Ошол жерден анан биз менен байланышып, ушундай оорубузга медицинадан диагноз коюлбай атат деп суранган экен. Анан биз ошо диагнозун жөнөткүлө, анан колунун сүрөтүн жөнөткүлө дегенбиз. Анан ошол жерден сүрөтүн көрүп, диагнозун окуп көрүп, бир мүмкүнчүлүк бар. Куран менен жардам берсе болот. Эми Алладан деп кабыл алганбыз. Москва шаарынан келип, бир ай дарыланып кетти. Ушул жерден дарылап атканда бул жигитти биринчи дарылаганыбыз биз Куран менен дарыладык деп атабыз. Демек, Куран менен дарылаганда бүт эле Куран окуп дарылана бербейт туугандар. Куран дегендин ичинде мен сырлары бар деп айтып атам. Ал деген биринчи адып, аклак, ыйманды үйрөнүш керек. Ал жигитке биз биринчи дайрат алганды үйрөттүк, кусул кылганды үйрөттүк, келмени жаттаттык, Куранды жаттаттык. Анан кел эми дарылайлы деп. Анан биздин дары дармектерди берип, дарыланып кетти. Бир айдан кийин анан мына январь айында, декабрдын аягында жаңы жылга сизге белек деп өзүнүн катын жөнөттүр. Кубанбайке, Кудайга шүгүр, сиздин дарыңыздан айыктым, шифа болду, колумдун шишиктери таркады, колдор иштебей калган экен. Эки колун тең ошо видеодон көргөзүп атат. Колдорум иштеп калды, Кудайга шүгүр, сизге рахмат, Аллага ыраазыбыз. Биз сиздин дарылооңуз бүткөндөн кийин врачтарга барганым жок. Азыр дагы сиз айткан келмелер, зикирлерди окуп, салават айттарды айтып, истигфар айтып, сыйынып жүрөм дептир. Мен ошого ыраазы болдум. Аллах шүгүр. Ушул жигит орус улутунда болсо дагы, дини христиан болсо дагы, ислам динин кабыл алып, ушул жерден Куран китеп алып кетти. Мен үйдө иконам бар эле, ошонун ордуна Куранды коем деп. Мындан ары мен мусулманмын деп. Мына далил. Ал эми биздин мекендештерибиз, бир туугандарыбыз, кыргызбыз дейбиз, мусулманбыз дейбиз. Бирок динибизди өзүбүз жакшы, жеткичи деңгээлде кармай алып атабыз. Мен ушу мусулман бендеси катары Кудай деп жашайлы, дин менен, шарият менен жашайлы деген гана ниет тилегим бар. Ушул биздин кылган ниет тилектерибизди Аллах Таалам кабыл кылышын тилеймин. Здравствуйте. Я Сергей Дмитриев, я живу в Москве. Я
недавно лечился у Кубана Байке и хотел бы поделиться с вами своим мнением. Правда, я волнуюсь на камеру и записал все свои мысли на бумажку. И с вашего позволения я прочитаю. Летом 2023 года у меня начались проблемы со здоровьем. Воспалилась кисть правой руки. Обращался ко многим врачам в Москве, но никакого результата на исцеление не было. Лежал в больницах, получил сильные антибиотики, разные мази пробовали. Но никакой пользы не было. Врачи, профессора, хирурги, микрохирурги, дерматологи проводили консилиум, но так и не смогли поставить какой-либо диагноз для лечения. Тогда мы с супругой решили искать альтернативное лечение. В интернете нашли народного лекаря Кубана Байке, связались с ним и отправили фотографию руки. По фотографии мне сказали, что можно мою болезнь лечить с помощью Корана. Мы сразу решили приехать в Бишкек на прием. Начали посещать сеансы, пить чай и молиться мусульманскими зикрами. После этого где-то через неделю начались улучшения, и мне стало лучше и легче. Отек моей руки полностью сошел, и все функции руки полностью восстановились. Я очень благодарен, что есть такие люди, как вы. Спасибо огромное вам и вашей супруге Салиме и Же. Вот так сейчас выглядит моя рука. Вот сейчас все функции у меня работают. Сгибается, разгибается, и отека нет. И хочу еще отметить, что после лечения Кубан Байке я не принимал никаких лекарств. И до сих пор всей семьей также молимся. Спасибо.